Ноокатта алыш күрөшү өтүп жаткан учурда күйөрмандардын ортосунда чыр чыкты. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, 9 май күнү райондук ички иштер бөлүмүнө Сахаба үй салуу аймагындагы алыш күрөш турниринин катышуучуларынын ортосунда чыр чатак чыккандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Окуя катталып, тергөөгө чейинки тергөө иштери башталды. Алдын ала жаңжал эки спортчунун тарапташтары Ноокат районунун Гулистан айылынын 1999-жылы туулган Жаран менен анын атааңдашы 1999-жылы туулган Жарандын ортосуна чыкканы аныкталган. Коопсуздукту камсыз кылган милиция кызматкерлери төшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Эки тарап тең окуя боюнча билдирүү берүүдөн баш тартышты. Учурда тергөө иштери уланууда. Саламатсыздарбы, урматтуу мекенештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 750 46 38. Биз менен Индия Пакистанда аскердик учкучсуз учактары ракеталар менен сокку урду деп айыптады. Ресурс агенттигинин маалыматына ылайык, бейшемби күнү кечинде Индиянын Джамму шаарында Пакистан тараптан дрондор жана ракеталар менен аскердик базаларга чабуул жасады. Жарым түнгө чейин шаар үстүндө сиреналар жаңырып турду. Индия коргоо министрлиги Джамму, Патханкот жана Удхампурдагы базаларга чабуул жасалганын, бирок коркунуч нейтралдаштырылганын билдирди. Курмандыктар тууралуу расмий маалымат жок. Бирок 2 күндүк кагылышта 40 чукул адам көз жумганы кабарланды. Пакистан бул айыптоолорду негизсиз, саясий жана каралоо максатында деп четке кагып, эгер Шыңалуу көчөсү өз эгемендигин коргоого даяр экенин айтты. Чүйдө улуу жеңиштин 80 жылдыгына арналган авто жарыш өттү. Бишкектин четиндеги иш-чарага 50дөн ашуун көлүк катышты. Уюштуруучулар Марада 1 мүнөт аза күтүп, курман болгон ар бир ардагерлердин элесине арналган шаар коюу беришти. Ошондой эле түрдүү сынактар, викториналар болду. Нарын боюнча согуштун жалгыз ардагери 100 жаштагы Сатынды Жапаровго аскердик урмат көрсөтүлдү. Чек ара кызматынын өздүк курамы бүгүн карыянын үйүнүн алдынан салтанаттуу сап менен өтүп, улуу жеңиш майрамы менен куттуктады. Сатынжы Жапаровго сый урмат көрсөтүлүп, президенттин белектери тапшырылды. Учурда Нарын облусунда улуу ата мекендик согуштун бир ардагери жашайт. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканым себеби биз ошол балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коңуздар. Сиздерге аябай суранабыз.
ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым бар, өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которуум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коюңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем. Жашайсың бул жерде. Түшүндүңбү? Качан проблема бүттү дегенден кийин анан ушул жерден кетесиң. Кабинетте отурба, мояка жаша кел. Вы сколько операций сделали до сегодняшнего? 7 операций. 7 операций. Из них 3 уже умерли, да? 3. К сожалению, мы потеряли 3 детей. В чем причина? В чем было? Условия не то, или реанимация не отвечает требованиям, как? Открыто говорите, открыто. К сожалению, здесь нету собственного стерилизационного зала, где нужно стерилизовать инструменты. И они вынуждены отправлять эти инструменты на автомобилях в другую больницу. К сожалению, мы имеем только 3 хирургических набора. Sen kancha жолу келдиң ушул жерге? Биринчи жолу келип атасыңбы? Неге биринчи жолу келесиң сен? Неге мындай проблема болуп атса, неге сен биринчи жолу келесиң бияка? Тревога уруп келбейсиң да, мен сени кабинетте отурба деп элем, кыдырып иштегин деп. Канча болду иштегениңе сен министр болдуң? 2 айдан эмне? Кирип эле кабинетиңе эмне? Көчүгүң жабышып калды бул креслого сен. Чечпейсиң олардын просьбасын, проблема болуп аткандай, не? Кичинекей балдар өлүп атса моякта, сен кабинетинде отурасың. Айтпайсың проблеманы. Мен сага эмне деп айтып жибердим менен, койдум менен министр. Проблема болсо дароо келип айтып тур, моментально чечип турам деп. Мындан артык эмне жумушуң бар сен, не? Же барбы башка жумушуң сенин артык? Жок, бул центрге келген, бул врачтар. Жок, сен могу жерге келген жоксуң да, могу жерге. Ушул жерге. Чакырса келбейт экенсиң, чакырып атса да кай. Аякта проблема мудатан бери. Ой, мудатан бери экенин билебиз, 30 жылдан бери проблема. Чечпейсиңби сен? Мага келбейсиң эгер сенин алың жетпесе. Немедленно азыр 3 күн, 2 күн срок, бүгүн эртең. Полностью могу жерге эмне керек бардыгын таап берген. Аппаратураны берген. Полный күчтүн баарын ушул жака жумшагын. Жокпу акчаң министрликте айтмаган. Таап беребиз источник. Өз сенин жолуң болсун. Выговор сага менен. Жашайсың бул жерде. Түшүндүңбү? Качан проблема бүттү дегенден кийин анан ушул жерден кетесиң. Кабинетте отурба, мояка жаша кел.